Салам, достор! Силер менен мен, Рия. Биз бүгүн орусча туугандардын аталышы жөнүндө үйрөнөбүз. Анда эмесе кеттик. Мама — апа, папа — ата. Мама — апа, папа — ата. Дедушка — чоң ата, таята. Дедушка — чоң ата, таята. Бабушка — чоң эне, тайэне. Бабушка — чоң эне, тайэне. Теща — эркек кишинин кайненеси. Теща — эркек кишинин кайненеси. Тесть — эркек кишинин кайнатасы. Тесть — эркек кишинин кайнатасы. Свекровь — аял кишинин кайненеси. Свекровь — аял кишинин кайненеси. Свекор — аял кишинин кайнатасы. Свекор — аял кишинин кайнатасы. Сестра — эже, младшая сестра — сиңди карындаш. Сестра — эже, младшая сестра — сиңди карындаш. Брат — ага, братишка — ини. Брат — ага, братишка — ини. Дядя — тага, тетя — жеңе. Дядя — тага, тетя — жеңе. Свояченица — балдыз же кайнэже. Свояченица — балдыз же кайнэже. Сноха — келин, сношенница — абысын. Сноха — келин, сношенница — абысын. Зять — күйөө бала. Зять — күйөө бала. Племянник — эжесинин же агасынын уулу. Племянница — эжесинин же агасынын кызы. Кузен балага айтылат, кузина кызга айтылат. Аталары же энелери бир тууган болгондордун баласы. Мынакей, достор, биз орус тилинде туугандардын аталышы жөнүндө үйрөнүп алдык. Силер азаматсыңар, лайк басып, подписка таштагыла.